Кыргызстандын жаш таланттарынын мозаикасы форумунун негизги максаты Кыргызстандын ар кайсы этникалык топторунан чыккан, эл аралык деңгээлде ийгиликтерге жетишкен, аларды ишке ашыруу үчүн жогорку потенциалды көрсөткөн 15 жаштан 25 жашка чейинки таланттуу жаштарды бири-бири менен тааныштырып, алардын мыкты идеяларын колдоо болду. Аны менен бирге форумга өлкөбүздүн түрдүү аймактарында иштеген өнүктүрүүчү, үйрөтүүчү мыкты адистер жаштарга жаңы таланттарын кантип ача алып тургандарына, кыйынчылыктарын кантип өтө тургандарына кеңеш берүүгө чакырылган. Эң негизгиси чогултуп туруп, бири-бирине көргөзүп, кандай кыйынчылыктар болсо да алдыга жылып, андан тышкаркы жетишпей аткан мыкты дүйнөлүк сертификаттар, артисттер бар. Ошолорду да алып келип, бири-бири менен баарлаштырып, ачылып, кандай жетишкендерге жетип атканын, кандай кыйынчылыкта болсо дагы ушундай жеткенин, ачыла албай аткан жаштарды ачып, кыйынчылыктарды жолдо кандай болуп аткан кыйынчылыктардан жөндөп, ошолорго жол көрсөтүп койгон деген ойдон ушул форумду баштап атабыз. Форумга делегат болуп, өлкө боюнча заманбап ийгиликтерди жараткан, өздөрүнүн ачылыштары бар, эл аралык олимпиадалардын, илимий, чыгармачылык сынактардын, спорттук мелдештердин жеңүүчүлөрү жана инновациялык стартаптардын авторлору тандалган. Алардын бири Жалал Абад мамлекеттик университетинин 4-курсунун студенти Асия Арзбекова өзүнүн айыл чарбасын санариптештирүү аттуу бизнесин таанытуу үчүн келген. Мен бизнесим Анмон деп аталат. Бүт айыл чарбага тиешелүү, айыл чарбаны санариптештирүү деп аталат. Ал кандай иштейт? Ал программам бүт спутниктен сиздин малыңыз кайсыл жакка жоголуп кетпесин. Бүт ошол чип аркылуу сиздин малыңызды спутник аркылуу таап бере алат. Мен программам ошол үчүн бул жакка тааныштыруу үчүн келдим. Иш-чаранын негизги идеясы мүмкүнчүлүктөрдүн мезгили. Мына ушул жерде жана азыр деген ураандын алдында өтүп, ийгиликтин тарыхы, панелдик талкуу, эксперттик сессиялар, IT, бизнес боюнча жаштар арасында кызуу талкуулар жүрдү. Жаштардын мындай жолугушуулары учурдагы приоритеттүү багыттардын бири болгондуктан, сунушталган демилгелер мындан ары да уланып, мамлекет тарабынан колдоого алынмакчы. Жалпысынан бүгүнкү форумдун жыйынтыгы мындан кийин дагы токтоп калбайт деп ишенем. Анткени бул боюнча тийиштүү мамлекеттик органдар тарабынан, профилдик органдар тарабынан, өлкө жетекчиси тарабынан бул багыт дайым колдоого алынган жана мындан ары дагы ушуга окшогон демилгелерди биз кызматташып, мындан дагы демилгелерди улантканы даярбыз. Көп улуттуу өлкөбүздүн жаштарынын арасында кыргыз тилинин өнүгүшүнө салым кошкон башка улуттун өкүлдөрү да бар экени, баарыбыздын Кыргызстан деген мекенибизге болгон сүйүүнүн кубатын жана улуттар арасындагы мамилелердин бекемдигин айгинелейт. Менин бир проект боюнча бүгүн ушул жерге мероприятияга келдим. Менин проектим кыргызча сүйлөө таануу моделини өнүткүрүүсү. Кыргызстан баардыгыбыздын бир үйүбүз болот. Biz dagы ушул Кыргызстанда жашаган түрктөр катары Кыргызстанды сүйөбүз, Кыргызстан үчүн, кыргыз тили үчүн, кыргыз эли үчүн биз дагы бир нерселерин жасап жүргөнүбүздү аракет кылабыз. Аталган форум таланттуу жаштар, мамлекет, бизнес, коомчулук жана эксперттер ортосунда көпүрө болду десек жаңылбайбыз. Форумдун соңунда уюштуруучулар тарабынан жаштардын үзгүлтүксүз иштеген маалымат базасын түзүү зарылдыгы белгиленди. Бул Кыргызстандагы жаш муундун потенциалын ачууга жана алдыңкы стартаптарды жайылтуу үчүн системалуу чөйрөнү түзүүгө өбөлгө болмокчу. Калия Карыбекова, Нурсултан Нурланов, билим жаңылыктарына.